Кутайдын экинчи күнү өзгөчө активдүүлүк менен өттү. Алыскы аймактардан келген делегаттардын бардыгы дээрлик көпчүлүгү өздөрүнүн аймактарындагы көйгөйлөрүн, аны менен катар өлкөнү өнүктүрүүдөгү айрым стратегиялык пландарын, экономикалык, ошондой эле инвестиция тартуу сыяктуу бир катар сунуш пикирлерин айтышты. Бул процесстердин бардыгы Улуттук телерадио берүү корпорациясы жана Алатоо 24 каналдары аркылуу түз эфирде чагылдырылып турду. Ал эми айрым сөзгө жетишпей калган алыскы айылдарынан келген делегаттардын өкүлдөрүнөн биз ушул пикирлерди топтоп, алардын ойлорун угуп көрдүк. Завод ачып койсо, ошол 6 айылдын элине ушунчалык жумуш болот эле. Бардык жаштарга жумуш болот эле, ошол ири сууга катташып жана мындай сүт азыктарын өткөрүш, эми айыл жеринде айыл чарба министрлигине тиешелүү иш болгондуктан эт азыктарын өткөрүп эле, сүт азыктарын өткөрүп эле ошол сунушумду айтайын дегем. Чаткалга эң азыр керектүү ошо элдин өз элдин суроо боюнча ушул эң маселелүү жол болуп эсептелинет. Анан бул жерде Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Мурожоевичтин өзүнүн оозунан чыгып өзү айтылган сөзү бар эле, ошол 173 километр жол уже асфальт болууга кирген деп. Александровка айылына дагы 2 айыл карайт. Крупская айылы жана Бешкөрүк айылы. Ушу 3 айылдын биз абдан таза сууга муктажбыз. Дагы бала бакча жок. Тоз Булак айыл өкмөтүнөн делегат болуп шайланып келгем. Биздин көйгөйлөр көп. Негизги көйгөй баткен лейлек боюнча чек араны тактап тосуу. Анан экинчи маселе ички миграцияны токтотуу. Кичи ишканаларды, алма өрүк, тери жүндөрдү кайра иштетип ошону кичи ишканаларды куруп берүү, элди иш орун менен камсыздоо. Ош Бишкек автоунаа жолунда биздин көп жарандарыбыз каза болуп кетип барат авариядан. Ошондуктан мен президенттен суранарым, азыркы мезгилде Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен мамилеси жакшы. Ош Ташкент Андижан Ош темир жол каттамын ачып берсе, ошондо биздин кырсыктан азаят эле деген мен пикирим бар. Катыраң айыл өкмөтүнүн аймагынан Катыраң айылынын көйгөйлөрү боюнча ушул делегат болуп шайланып келдим. Биздин негизги айта турган көйгөйүбүздүн бири, биз границага жакын жайгашкан айылдар катары биздин айылда азыр коюлган Керемет банк тарабынан коюлган банкоматтар бүт баары кайра жыйналып алынды да, алып ремонт деген шылтоо менен азырга чейин коюбай келет. Себеби биздин айыл өкмөттө 10 000 ашып эл жашайт, калк жашайт. Банкомат эмеси өтө бизге азыркы мезгилде зарыл. Ушуну тез коюп берүү жагыны суранабыз. Жолдорубуз, айыл ичиндеги жолдорубуз ушунчалык баткак, ылай. Окуучу балдар кыйналат, албуу аксакал адамдар кыйналат. Мектепке барган балдар ушул тапта муздак суу менен буттарын жууп мектепке кирип жатышат. Өтө кыйынчылык. Экинчиден биздин баягы Оштко байланыштырган жолубуз Алайдын центр күлчү аркылуу кеткен жолго салыштырмалуу 60 км эконом болот. Тарас Талас Суусамыр жолу 2018 жылы жарым жартылай бүтүп, ошол турецкий компания уткан эле, ошону менен жолдун аягына чыкпастан жолубуз стратегиялык маанидеги жол эле негизи. Ошол бүтпөй турат. Ошого көз бактысын салып, ошону жандандырып койсо. Карагылжа Мырзеке күлчү жолу. Себеби бул жолду эгер биз ишке киргизип алсак, чоң пайда берет эле. Себеби жол кыскарат биринчиден, анан кийин өзгөндөн Ошко келаткан баягы тыгындар жоголот эле. Ушуну ойлоп туруп, анын ортосундагы айылдар, бүт жолдору оңолуп калат эле. Элдин жыргалчылыгы үчүн жакшы болот эле. Каттамдар оңолот эле. Ак Дөбө айыл аймагында көлдүн жээгинде 45 гектар жерибиз бар. Ошол 45 гектар жер союз убагынан бери коңшу Оргочор айыл аймагындагы Боз Бешик менен чыр чатак болуп келүүдө. Бул аймактагы областта, райондо чечилбей республикага алып келдик. Азыркы учурда 150 гектар жерди трансформациялап жер элге жер катары бөлүп берүү алдында турат. Ошого Катыраң айылынан берки суу суусун өзүнүгү менен 14 км аралыкка чыгарып берсе, ошол жерде элди чек арада кармап калуу мүмкүнчүлүгү бар эле. Темир жол өтөт да бизден, Казакстан темир жолу 17 км өтөт. Ошол Казакстан темир жолу канча жылдан бери өтүп атат, бирок салыгы биздин айылга түшпөйт да, биздин айылдын бюджетине түшпөйт. Анан ошол салык жагын
Kazakistan memleketi töle bir üstüken sözleri var, sürüşçüler bulgun ortada, oşol sürüşçülerin arkasından kala töle bir üstüken töle bir üge dayar. Bizden ayında aylık mı, Aksu aylık mı? Rayonun, rayonun aymağından 120 km, oblastan 180 km alıp satırağız. Jalız, Ayvashan ayıl. Joluz, avtojoluz, Malis, Aksu, Jalın Tırap degen 30 km joluz var. 60 yıllar kurulgan ошондон бери бир жылдагы ремонттон өтпөгөн. Буга чейинки президентке башка тиешелүү органдарга кайрылып эч кандай жыйынтык чыкпагандыктан ушуну атайын ушу курултайда маселе кылып көтөрөйүн деп деген эмес менен келгенмин. Бүгүнкү күндүн талааны жооп бере турган төмөндөтүлгөн Тоо Ашыдагы Бишкек ошолуна жаңы туннелдерди куруш керек. Бир эле бул туннел эмес, бул дагы башка жаңы туннелдерди кура турган биздин талап бүгүнкү күндүн талабы. Айдын экинчи бөлүгүндө расмий бөлүгү аяктагандан кийин мына өзүңүздөр көрүп тургандай филармониянын экинчи, үчүнчү кабатында бардык министрликтер менен ведомстволор ар бир келген делегаттардын колундагы документтерди алып, көйгөйлөрүн, маселелерин чечүү үчүн мына өз алдынча отуруп жатышат. Алдыңыздарда бул жакта жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары, андан кийин юстиция министрлиги, андан бери өтүп айыл чарба министрлиги, ал эми бул жакта бурушта болсо саламаттыкты сактоо министрлиги, жалпы бардык делегаттардын келген көйгөйлөрү боюнча суроолорду кабыл алууда. Азыр эле мына биздин алдыбызда Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Кулатов айыл өкмөтүнөн дагы тургундар келип, атайын ошол саламаттык сактоо министрлигине өздөрүнүн суроо жооптору бар экен. Буга чейин айыл өкмөт тарабынан өзүнчө алынган ковид маалындагы бир канча медициналык жабдыктар дагы эле ошол саламаттык сактоо министрлигинин балансына өтпөстөн кызматка кирбей турат. Мына ушул көйгөй чечүү үчүн атайын делегаттар келген. Саламатсызбы? Айта кетсеңиз, бүгүнкү саламаттык сактоо министрлигине айткан көйгөйүңүз кантип чечилди? Алар кантип жооп беришти? Бүгүнкү саламат сактоо министрлигине элдин суроо талаптары бар. Ошолорду тапшырдым. Азыр бир экинчи күн байланышабыз деп визиткаларын беришти. Үт элдин арыз муңдарын жаздым. Ковид маалында элдин салымы менен 3,5 миллион акча чогултуп демөөчүлөрдүн негизинде ушул УЗИ аппараты, анализ чыгаруучу лаборатория аппараты жана ошондой эле ушул больницабызга ремонт курулуш иштерине жардамды бергенбиз. Ушул УЗИ аппараттарыбыз иштеп турат. Азыр лабораториябыз ушул мамлекеттин балансыга алынып, бир штат бирдиги ачылып иштебей, уруксат берилбей турат да. Ушуну иштетип берүүгө министрликке азыр кайрылдым. Негизи буга чейин министрлер кабинети, анда сырткары мамлекет башчы өзү дагы ар бир министрликти келген делегаттардын маселесин ушул жеринен чечүүгө максималдуу аракет кылгыла деген тапшырмалар болгонда, сиздикилерди ошондо эмки келе жаткан дүйшөмбү, шаршемби күндөрү чечилет деп убада беришти да? Ооба, экинчи күн, келе жаткан экинчи күн байланышабыз деп бүт визиткаларды берди. Мен бир эле саламат сактоо министрлигине эмес, юстиция министрлигине, ошол айыл чарба министрлигине, экология министрлигине элдин суроо талаптарын башка маселелер боюнча ушул сунуштарымды бердим. Бүгүнкү курултайга негизинен жаштардын дагы басымдуу бөлүгү абдан көп келишкен. Алыскы аймактардан, Нарын облусунан, Баткен облусунан, Талас облусунан, деги эле бардык 7 облустан жаштар дагы абдан көп келишкен. Азыркы тапта министрликтер өз алдынча бөлүнүп иштеп жатканда алар дагы өздөрүнүн көйгөйлөрүн айта келишти. Мына менин жанымда Кадамжай районунан келген Бирлик айыл өкмөтүнөн атайын делегат турат. Сиз айыл чарба министрлигине кайсыл маселе менен келдиңиз? Анан алар сизге эмне деп жооп айтышты? Саламатсыздарбы? Биз болсо ошол Бирлик айыл өкмөтүндө биз жерлерди ирригация боюнча сууларды чыгарып, биз кайрак жерлерди сууга жерлерге айландырайлы деп ошол маселе боюнча бергенбиз. Биз жанагы бул жакта тапшырма коюшкан ар бир айыл өкмөтүн 3-төн гана маселе деп, көйгөйлү маселе деп. Ошондо биз 2 жерден суу түшүрөлү деп, бири Кашкар суусу, экинчиси Уруу сай суусу. Экөөнү түшүрөлү деп айтканбыз. Үчүнчү суусу мектеп болчу. Бирок мен азыр айыл чарба министрлигине ошол суулар боюнча келдим. Суулар боюнча биздин ал жакта 2 суубузга дагы проекттер түзүлгөн. Ошолорду биз катар кылып бергенбиз. Ошолор боюнча жооп алдым. Кудай буюрса чечилет деген маселени коюшуп атат. Экинчи маселе болсо мен бул жака келгенден кийин экинчи маселени дагы коюп калдык. Бул жакта бизде ал жактан Бирлик айыл өкмөтү менен Ак Турпак айыл өкмөтү бар, Кадамжай районуна караштуу. Экөөнүн ортолугундагы жайыт маселеси бар. Бул тартышма маселе. Ошол жайыт маселесин дагы айттым. Кудай буюрса буга дагы жооп беребиз дешти. Бирок буга чейин 2 айыл өкмөт сүйлөшүп, бир айыл өкмөткө кала турган жайыт маселелерин сүйлөшүлгөн. Бирок
тилекке каршы чечилбей келе жаткан. Эми Кудай буйурса, биздин ажообуздагын бүт министрликтер кепилдик беришип атат. Мындан кийин сөзсүз түрдө чечип беребиз деген маселе коюшулат. Үмүт кылабыз, чечилет деген маселе дейбиз. Сиз ошол алып келген документтердин баардыгын азыр тиешелүү министрликке тапшырдыңыз да? Тиешелүү министрликке баардыгын тапшырдым, 12 сүйлөштүм, номерлерин алыштык. Буйурса, кызмат ачабыз. Бүгүнкү курултайга келген делегаттардын арасынан эң көп суроо жооптору менен кайрылган бул эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигине келди. Кудайберген Базарбаев, саламатсызбы? Жана тан бери орун басарларыңыз менен биргеликте ушул келген делегаттардын көйгөйлөрүн угатасыздар. Акыркы сааттарда канча жаран кайрылды? Бул документтерди кийин кантип мындан ары жайгаштырасыздар? Кантип маселе чечилет? Эми мунун эки жолу бар да. Биринчи жолу мынакей азыр айтып кеткен залда айтылган жок. Бирок баардыгын бияка келишти кагаз жүзүндө. Бизге 28 кайрылуу болду. Анын ичинде болсо 22 кагаз жүзүндө, 6 болсо 12 болду азыр. 12 болсо баардыгын биз учетке алдык, баарын жаздык. Анан биз өз тармагы менен болсо биз буларга жооп беребиз. Көбүнчөсү кайсыл жактан келди? Алыскы райондордон болдубу? Кайсыл маселе боюнча кайрылып атышат? Биякта ар кандай сүйт, ачыгы да ар кандай. Вот мынакей азыр мынакей Баткенден кайрылгандар болду, Нарындан болду. Негизи маселенин көбү болсо экимеде эки тармакта болду. Жанагы майыптылык боюнча жана пособие жөнүндө. Баарына түшүндүрмөнү жакшылап берип атабыз. Жүздөн ашык кайрылуу болду. Биз бүгүн мына азыр ушул жерде туруп ошолордун баарын каттоодон өткөзүп өзүбүзгө жазып алдык. Андан кечээ күнү дагы ушу 25 ашык ушу суроолорду берип атканда эле ушу биз өзүбүз жазып 25 ашык ушу баягы суроолорду жазып алдык. Көйгөйлүү маселелердин баарын жазып алдык. Ошондо баардыгы 125 ашык ушу көйгөйлүү маселелерди жазып алдык. Ошол ар бир көйгөйлүү маселелерди биз эми жана президентибиз айтып кеткендей ар бир кылдаттык менен карап ошолго ушу кийинки жылы чечиле турган маселелерди болсо чечүү боюнча өкмөткө, каржы министрлигине, башка жактарга сунуштарды беребиз. Мурда мындай мүмкүнчүлүктөр болбогон. Азыр мына кыргыз мамлекетинин 7 областынын бүтүн карапайым элден түзүлгөн чыныгы элдин талабына ошо жеткизе турган мына курултайдын шайлоочулары келип түрлүү-түрлүү жакшы маселелерди мына жеткизип жакшы мындан ары дагы ошо мамлекетибизге бул кишилер жакшы салымдарын кошот деген ойдомун. Кудай буйурса биз дагы мына Баткен областы кечеги каргашалуу кандуу окуяда мына Тажикстандын агрессиясынан жабыркаганда мына 7 областтын ушул элдерине терең ыраазычылык билдирип кетем. Баткен областы Лейлек районунан кыргыз мына кыйын күндө дагы бири бирин таштабайт деген ошондой мурдагы дебизини мен чыныгы жүрөгүмдөн сезип ушул элдерге ыраазычылык билдирип кетебиз. Азыркы биздин ошол мындай президентибизге кайрылган ошо чек арадагы элдин кыйналып кысталып кечээги мына качып азыркы учурда мына бир элдин тең жарымы 50% ички миграцияга мына борборго ошко тияк бияга качып кетти. Биз ошолорду ошол жерде кичине чек араны бекемдеп жылдырбай шартыны түзүп берип жеңилдетилген кичине бир завод фабрикаларды кулап сууларды чыгарып элди алып калыш да биздин максат. 80% элдин жөнөкөй эле эл келиптир. Илгери совет айткандай койчу дыйканчы дегенде жөнөкөй эл, жөнөкөй эч кандай арам ою жок, эмеси жок, жөн эле даже машинеси жок элдердин ушундай чогулган экен. Мен президентке абдан ыраазы болдум. Өзүм да келатканда даже мындай ойдо эмес болчумун. Азыр мына жооп бере турган мен жаңы эле президент
ağır birimin casıp durup ağır bir cana buna cüsten aşık kişi 3 milletten emesin özünün oylarını aydı aldı Ceçbey. Oşalarının büt kayısı menin oyumdun varın tek oşalar aydıp etken men çıkalmaya kaldım Ceçbey. Bırak Ceçbey alganıma ökünmeyim. Bırak menin oylarımdın varın tek aydıp etken prezident şuna cakşı cevap verir. Ağır bir nesekı cevap verir. Men şunca prezidentke razı oldum. Ayaldar az katışıptır. Emi bu birinci kurulda elden de gemçilik, alt barışına gemçilik eti atat. Bu öte çok problem emez, gelir ki gelecek. Emi kurultaydın gereği var mı, yok mu degen sözge men ayrılığım geled. Prezident bir göz. Prezidentin tüz, oyu tüz bolgon menin anın kolu buttara kanday işteyt. Oşonu jer jerde görüp, biz kokşogondur gerip, unkur çunkurdan bardık maseleni alıp geldik. Her biriz. Uşul maselelerde prezident alıp çıktık. Emi uşul dağın deli atkarıcı prezidentin atka minelleri elde sıylap, prezidenti sıylap tağ atkar berse kanyaşına prezidentin dağın anan kurultaydın da abroyu çoğun götürülmek. Kurultay ulu jeyinga gelgen sebebisin ayıldağı delegatlarımen birgelikte ayıl jerinde köygöylördü uşul yerlerge ministerliklerge tüz jetkürü, prezidentimizge jetkürü maksatına gelip maksatıbızga jettik deyiz. Antken tiyiştüü kagaz, iş kagazlarımızı alıp gelip tiyiştüülörün tiyiştüü ministerliklerge prezidentimizge berdik. Buyursa jakşıtaktarga çeçilet degen максаттабыз. Бул плашатканы уюштурган министрге чоң ыраазычылык. Президентке мен бир маселе менен гана кайрылгым келген, бул ошол Бишкек шаарын каптаган башаламан курулуштарды токтотуу боюнча. Анан албетте бул боюнча жүйөлүү жанандай бир себептерди дагы атап бердим. Бул мыйзамсыздык, бул ошол депутаттар менен Бишкек мэрлерин, куруучуларды, архитекторлорду байыткан эле шаар куруу бизнеске айланып кеткен да. Ошол жагдайга президент өзү көзөмөлдөп, көз баш болуп ошол нерсеге мораторий жарыялап, ошол генплан иштелип чыкканга чейин Бишкекти таза жаркыраган, заңгыраган бир чоң шаарга айлатып, жаратмандык кылып бериңиз деп президентке кайрылуу менен токтоп калдым. Куда каласа булардын баа карапайым элдин кемчилдиктеринин бар болбосо дагы бир 30-40% аткарылат деп ойлойм. Биз президентибизге ушунчалык ыраазы болдук жеке мен. Өзүмүн түшүнүгүм боюнча ар бир сүйлөгөн, ар бир жаранга мындай сыртта калтырбай жооп берди да. Куда кааласа бул курултайдын келечеги өтө чоң. Куда кааласа кыргыз элим, Кыргызстан өнүгүп өсөт деген үмүт бизде жанданды да. Буга чейин сиз айткандай бир да президент, бир да эме бийлик өкүлдөрү даже жеринен барып жолуккан эмес. Өзүбүз шайлаган депутатка зар болгонбуз. Курултай бийлик менен элдин арасынан чыккан мына өкүлдөр менен өтө бир тыгыз байланышта көпүрө болду. Бунда биз элдин арасында болуп жаткан канчалаган социалдык, экономикалык көйгөйлөрдү айтып келтирет. Иштер чечсе болот. Элементарно чечсе болот алардын баарын. Ошо жердеги жергиликтүү айыл өкмөттөрдөгү көйгөй маселелер, эң көп баягы маселе бул жер. Тиги авиа база жагындагы жер, тиги кара балта жактагы эме базалардагы жерлер, ошонун баарын чечсе болот. Азыр бир жигит келди, тамга дагы бир эмелерди көп иштер жүрүп атат. Ошонун баарын анын баарын чечсе болот. Анан жанагы тартип боюнча болуп атат. Тилекке каршы ошондой начар иштер бул жылы эки ушундай случайыбыз болуп кетти. Ошо жердеги аскер бөлүктөрдүн командирлердин баары деген ошо өздөрүн тапшырма алды. Биз азыр бир жылдын аягындагы итептерди чыгарып ар бир командирлердин баары ошо жерден өзгөрдүн эмесин алышты тапшырмаларын. Курултай
Кудайдын расмий бөлүгү жыйынтыкталгандан кийин мына азыр өзүңүздөр көрүп тургандай ар бир министрликтин жанында келип өздөрүнүн суроо арызмалдары менен келген жарандардын саны абдан эле көп болууда. Бир эле министрликке 2 сааттан ашык убакыт аралыгында 100'den ашык ар кандай көйгөйлөрү менен кайрылгандар болуп жатат. Эми ар бир министрлик алардын ичиндеги маселени тыкыр карап чыгып, тиешелүү тармактарга кандай чечүү жолдору аркылуу тапшырмаларды бермекчи. Келген делегаттардын арасынан ушундай элдин жөнөкөй пикирин уккан элдик курултайларды мындан ары дагы байма-бай өткөрүп туруу сунуштары дагы айтылууда. Элиза Нурматова, Умар Малашев, Фалато 24.